Үйүнө кирип, аябай бычактап кетти. Анан анысы аз келгенсип, эжесин да бычактап кетти. Бүт эле кан жалап эле жатат. Анан эч кандай эчтеке айта албайм ал жөнүндө. Семьясы качып кутулуптур, билбейм, бирок аялы качып чыгыптыр. Ошо жанында аялы ойгонгондо күйөөсүн бычактап атыптыр да. Анан эжеси чуркап келиптир, эжесин да бычактап салыптыр. Бүт эле кан жалап жатат жердин баары. Анан нары кире алган жокмун. Бул жалгыз эле келип, ошо өлтүргөн эле келген эле бала болуш керек ушулчу. Үч баласы бар экен. Үч баласын алып, аялы качып чыгып, кошуналарыныкына кирип кетиптир. Жазасын алсын. Дал ушул менин аркамда турган эки кабаттуу үйдө мындан 3 күн мурун эки адам бычакталып каза болгон. Белгисиз адам дал ушул үйгө кирип, алдын ала маалыматтарга караганда, үйдүн ээсин алгач бычактап өлтүрүп, андан соң үйдүн ээсинин эжесин өлтүргөн. Ал эми жубайы жана балдары качып жетишкен деп айтышууда. Азыркы учурда 3 күн өтсө дагы, ошол шектүү адам кармала элек. Бул окуя боюнча кененирээк алдыңкы убакыттарда биле алабыз. Дал ушул окуя боюнча азыр күбөлөрдөн маалымат алуу үчүн келип калдык. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз каргашалуу окуя болгон жерге жакын турабыз. Азыр ошол окуя болгон жерге өзү күбө катары кирип чыккан ушул конуштун тургуну менен баягы ушул маалыматты бөлүшкөнү атабыз. Саламатсызбы, аты жөнүңүздү айтып өтсөңүз. Менин атым Мирбек, фамилиям Туңгатаров. Ушул жерде бизде айылда аябай жаман иш болду. Бир баланы үйүнө кирип, аябай бычактап кетти. Анан анысы аз келгенсип, эжесин да бычактап кетти. Семьясы качып кутулуптур. Ошол биз дагы ошону уккандан бери аябай жаман болуп жүрөбүз айылыбыздачы. Мындай иштерди эртерээк, бул баланы таап, эртерээк камалып, өз эмесин алсын. Жазасын алсын. Жазасын алсын. Анан чынында эле аябай эле жаман иш болду. Мындай жүрөгүң ооруйт да кирсеңчи, ошол. Айтсаңыз, сиз баягы короонун ичине киргенде короонун абалы кандай эле? Короонун абалды, короосуна чейин кирип чыктым. Аябай эле бүт эле кан жалап эле жатат. Анан эч кандай эчтеке айта албайм ал жөнүндө. Азыр тергөө иштери жүрүп жатканына байланыштуу, э? Эч нерсе айта албайм. Айтсаңыз, алгач ошол өзүнүн жатак бөлмөсүнө кирип, анан үйдүн кожоюнун бычактаптыр деп атышат да. Анын жанында аялы бар болчу бекен? Аялына баягы кол көтөрүптүрбү деген сыяктуу дагы. Аялына кол көтөргөнүн билбейм, бирок аялы качып чыгыптыр. Ошо жанында аялы ойгонгондо күйөөсүн бычактап атыптыр да. Анан эжеси чуркап келиптир, эжесин да бычактап салыптыр. Аялы качып, кошуналарыныкына кирип кетиптир. Ошол менин билген маалыматым ушул да. А сиздерге маалымат качан келди? Ошол 3-октябрь күнү эле уктуңуздарбы? Ооба, ошол күнү эле уктук. Мага биринчиден участковый чалды. Мен бул айылдын баягы квартал башчысы болгонуна байланыштуу мага биринчи чалып, келиңизчи деди. Келдим, ошондон баштап баарын билдим да. А баягы сиздерди участковый чалгандан кийин, күбө катары баарыңыздар келгенден кийин, анан үйгө кирдиңиздер да, э? Ошондо кирдик. Ошондо эми баягы сөөктөрдү бүт алып кеткенден кийин көрдүк да биз. Бүт эле кан жалап жатат жердин баары. Анан нары кире алган жокмун. Чынында эле жүрөгүм эме кызылып туруп алды да аябай ошол. Айтсаңыз, үйгө баягы уурулук кылуу үчүн кирди деген дагы маалыматтар тарап атат да. Бул маалымат канчалык чындыкка дал келет? Бул уурулукка кирген эмес. Бул бала кирсе, анда билбейм, бүт тоноп кетмек. Бул жалгыз эле келип, ошо өлтүргөн эле келген эле бала болуш керек ушулчу. Ошо мага ошондой сезилип атат да. Кирип эле, өлтүрүп эле, алдынан секирип кириптир, кайра артынан секирип чыгып кетиптир да забордон. Ошол менин билгеним ушул да. А үйүндө баягы акча каражаттары да бар болчу экен деп кадр сыртында айтып калдыңыз го. Баягы үйдүн ээси өзү эмне менен алектенчү экен? Анан деги эле ошол үйдүн буюмдарына такыр эле тийбептирби? Мен угушум боюнча, бала, өлгөн бала эмеде, алдыгы Арча Бешикте автосалон иштетчү экен да. Менин билгеним ошол да. Андан бөлөк эч нерсе билбейм. А демек, үйүнөн эч кандай буюм алып чыкпаптыр да? Жок, эч нерсе жоголбоптур менин билгишимче. Менин угушумча, участковойдон да сурашымча, эч нерсе жоголбоптур. Айтсаңыз, буга чейин бул окуя катталганда башында айыл тургундары айтып атышат эле да, эки кичинекей баланы баягы бычактап кетиптир депчи. А бул маалымат такталгандан кийин эки баягы жашы улуу эле адамдарды бычактаган экен да, а үйүндө кичинекей балдар бар болчу экен деги эле. Ошол үйдүн кожоюнунун жаш балдары дагы жабыркабаптырбы? Жок, үч баласы бар экен. Үч баласын алып, аялы качып чыгып, кошуналарыныкына кирип кетиптир. Өлгөн бала 91-жылкы бала экен, эжеси 87-жылкы экен, менин билгеним ошол. Балдарын аялы алып качып чыгып кеткен э? Кошунасыныкына кирип кетишиптир. Айтсаңыз, бул жакта баягы текшерүү үчүн келген тергөөчүлөр эмне деп атышат? Баягы сөөктөр ошол жерден эле үйдүн ээси жан берген бекен бычактаганда же андан кийин? Жок, ошол эле жерден жан берген деп айтышты да. Анан андан кийинкисин билбейт экенмин. Ошол эле жерден өлүптүр да, экөө тең эле ошол. Мындай окуя сиздердин конушта биринчи жолу катталып атабы же буга чейин дагы ушундай окуялар болчу беле? Жок, биринчи жолу болуп атат мындай. Чынында эле биринчи жолу болуп атат да. Мен деле билгенден мындай окуя болгон эмес буга чейин. Аябай эле жаман иш болду, бирок чынында эле жүрөк ооруйт да көрсөң. Айыл тургундары баягы коопсузданып калыштыбы ушул окуядан кийин? Баардыгына эскертүүлөр жүргүзүлүп атабы, деги эле сак болгула, аман? Биз дагы өзүбүздө айылыбызга аябай эле коркуп, биз деле ушу көчөлөрүбүздү жарыктандыруу, камераларды коюу деп уже эме эле пландарыбызды түзө баштадык ошол. Баягы кол салган адамдын азыр жеке буюмдары табылыптыр үйдүн ичинен деп да айтып атышат го. Баш кийими деди го дейм, кепкасы эле деди. Кызыл кепкасын эле айтышты, бөлөк эч нерсесин уккан жокмун. Баш кийими табылыптыр. Кайсы камерага түшүп калган ошондо? Ал басып кетип аткан бир видео, баягы жазмалар да тарап атат го. Аны милиция органдары эле билбесе, бизге да айтпайт экен. Аны кайсыл жерден тартылганын эч кандай эч нерсе айтпайт экен азыр. Ачыкка чыккандан кийин, эме табылгандан кийин айтылат деп койду да, ага чейин айтпайбыз деп койду. А кошуна катары бул баланы таанычу белеңиз, деги эле мындай сырттан? Жок, биздики кичине эми алысыраак болуп, баягы эме да, таанычу эмес экенмин. Эми көрсөм керек, бирок тааныбайт экенмин ошол. Айтсаңыз, эки адамды өлтүргөнгө шектүүнүн азыр баш кийими табылды деп атат да. Анан фоторобот түзүлдүбү, болжолдуу баягы келбети кандай экен? Түзүлдү. Бою кичирээк, көзү мындай тоголок бала экен. Андай деле эме бала эмес да, бул шаардык эле бала. Анткени шаар менен айылдын балдарынын айырмасы бар. Кымбат кийинген бала да булчу өтө. Кепкасы эле 5,5 миң сомдук турбайбы. Бул шаардык эле бала да, менимче, менин оюм, жеке оюм. Айтсаңыз, азыр баягы бул үйдөн эч кандай буюм уурдап чыккан эмес деп атышат да. Анан өз ара ушул өчтөшүүнүн айынан болгон иш болушу мүмкүнбү сиздин оюңуз боюнча? Билбейм, ал жөнүндө эч нерсе айта албайм. Таптакыр мен эчтеке деп да, өзүм эмне деп айтаарымды да билбей калдым да уже. Эми кармалсын, анан кармалгандан кийин билинет го калганы. Болгон билгеним ушул да меники. Иттери менен жүрөт, ушул эле тегеректе жүрүшөт, бирок иттери үйдөн алыс кетпей эле, ушул тегеректи эле айланып жүрүшөт да. Анан бала машинага отуруп кеткенби же аларын билбейт экенмин ошол. Бүгүн 3 күн өтүп калды каргашуу окуядан кийин. Үчүнчү күн бүгүн. Сиздер демек, айыл, баягы айылды караган адам катары ошол тергөөчүлөр менен тыгыз байланышта болуп атасыздар? Ооба, тергөөчүлөр менен, биздин участковый менен чалышып, сурашып атабыз баарын. Эмне болду, айтып кой, жаңылык болсо айт айылыма, чтоб кармалды деп айтайын депчи. Бизде деле баягы телефондо группада элдин баары эле сурап атат, кармалдыбы, эмне болду, корккон эл да баары эле. Жок, бул ошондо кайсы күнү болот негизи окуя? 3-октябрда болчубу? Ооба, 3-октябрь, саат таңкы 2:30дарда болуп турду. 2:30дарда э? Уже түндө 3дөрдө милициялар жакта болуп калды. А 3 күндөн бери сиздерде мындай коркунуч болуп атабы, биздин эле жаныбыздагы үйдөн? Албетте, албетте, конечно. Балдарым бар, биринчи баарыбыз көбүнчө негизи биякта жаштар эле жашайбыз. Баары балдар бар да, анын деле үч баласы бар болчу. Балдарына тийбептир деп атат э бирок. Тийбептир эми, кудайга шүгүр. Балдар качып кеткен деп ушинтип айтып атышат, анан точно биз билбейбиз. Мындай тааныш белеңиздер? Улам улам мынакей милициялар жакшы жакшы эле иштеп атышат го, кантип нетип атышат да. Бүгүн эле кичине тынччыл окшойт. Болбосо Бишкек полный состав келди окшойт. Министр өзү да келди. Жакшы эле иш алып баратышат. Карамайсыз да мындай нерсе. Өзүңүздөр деле көрдүңүз да видеодон. Ошол айтып атышат. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги шектүүнү табууга жардам берген адамдардын жеке коопсуздугу жана купуялуулук толук сакталаарын айтып, тергөөгө көмөктөшкөн жарандар үчүн сыйакы каралганын билдирди.